Assalamu alaikum. Жакшыман турактарбы? Бүгүнкү жума күнүбүздү Кудайым берекелүү кылган болсун. Азыр сиздер менен бир жакшы жаңылык бөлүшкүм келип атат. Кандай болгон күндө дагы. Бул жер ошол Тоң районуна караштуу Кара Шаар айылына тиешелүү жер. Тумшук участкасы деп коебуз, мына Тумшук. Мына бүгүн бул сиздер көрүп аткан ошо Кара Шаар айылынын тургундары мынакей bu yer ошол жер өзү жайыт жер, бул жер. Сиздер көрүп аткан жайыт жер. 70 гектар эле, анан 20 гектар бул КЗКга жолчуларга берилген. Анан азыр таза 50 гектарын ошол бөлүп берүү боюнча бир 6 жылдан бери иштеп жүрөт, 6 жылдан бери. Дээрлик 6 жыл. Карагыла, бул жерде мына ошол учурда айыл өкмөткө биз жазып атабыз. 19.08.20 жыл. Кайсы айыл өкмөт экенин айтпай эле коелу элем. Азыр деле ошол айыл өкмөт болуп иштеп атат. Жумушуна да бир терс таасир тийбесин. Балким андан бери такшалгандыр. Анан эми туугандар, мына көрдүңүздөр, 6 жыл дегенде эми зорго мынтип бөлдүрүп отурабыз айыл өкмөткө. Бул жеке менчикке кете турган жер эмес. Болгону жайыт катары жер. Ошондо бизде гектарына 1000 сомдон деп кеңеште чечилип берилген. Мына азыр Кудай деп бул жер ээлерин таап жатат. Канча жылдан бери бош жатты. Андан көрөк ушул азыр эл сотуктан бөлүнүп атат ар бир жарандарга 500 сомдон. Карагыла, бюджетке канча пайда тургандар, болбосо канча жат. Ушул бөлүнүшүнө дагы айлам кетип, ушу райондун акимин ортого салдым туугандар. Ушу акимибиз көзөмөлгө алып атып, ошонун негизинде анан бүгүнкү күнү жер адисибиз бөлүп берип жатат туугандар. Мына карагыла. Эми ушундай бөлүнө турган жерлерди акимибиз жок эле тиешелүү болгон ушул айыл өкмөт өзүнүн жер адис кызматкерлери менен эле өзү билип чечип берген болсо канча жеңилдик болот эле туугандар, Ошон үчүн бир элге бир тыңыраак кызмат кылгандар көп болсо дейт элем туугандар. Мына жөн эле жаткан жер кичине болсо да бюджетке акча түшүрүп турган болот эми туугандар. Мынакей. Ошон үчүн мына ажообуз келгени канчалаган жерлер ээлерин таап атат мынтипчи. Ошондон улам районубуздун акими Бактыбек мырзага дагы мен ошо ыраазычылык айтып кетмекчимин туугандар. Мына мен өзүңүздөр көрдүңүздөр, мына дээрлик 6 жыл болупту. Келген айыл өкмөт келгениңизде кат киргизем, ар бир жыйнашып турат, ошонун баардыгын айтам, ана мына деп эле бир каяктагы бир карпшылтоолорду айтып отуруп, мына ушул күнгө чейин келди туугандар. Анан берки анан бир иш кагазы оорураак жумуштарды канчалык деңгээлде иштеп атканын өзүңүздөр баамдап койсоңор болот туугандар. Ушу менен эмнени айткым келет туугандар, ушул 2020 жылдан бери Улакол айыл өкмөтүндө кандай айыл өкмөттөр иштеп кеткенине ушул иштен улам баа берип койсоңуздар болот туугандар. Мынакей Тоң району Кара Шаар айылы Тумшук участкасы.